интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы биздин эл партиясы бишкек шаардык кеңешине кайра шайлоого катышуудан баш тартты көпчүлүк бул чечимибизди алсыздык катары кабыл алып аягына чейин катышкыла деши мүмкүн биз шайлоочуларыбызга толук кандуу ишенебиз жана кайра катыша турган болсок мурдагыдан да көбүрөөк добушка ээ болорубузга да ишенебиз бирок биз саясатчы эмеспиз кандай мотив менен болсо да бийликке баруу керек дегенден алыспыз бул кадамыбыз менен дагы бир ирет жаштар башкача ой жүгүртө алаарын далилдегибиз келет биз алардын саясий оюнуна катышкыбыз келбейт дейт партиянын төрагасы эске салсақ 11 апрелдегі бишкек шаардык кеңешине жалпы 25 партия ат салышып 6 партия 7 пайыздық босоғы балдан өтіп, мандат алуу алдында тұрған. биздин партиясы 10 миңден ашуын добуш алып 7 мандатқа ээ болған болчу Алғач ндпк партиясы добуш сатып алуға айыпталып шайлодон алған доуштары жоққо чығарылса, гейін эмгек партиясына да добуш сатып алу боюнча арыздар айтылып бирок далилденбей қалған. ошого карабай ак бата партиясынын лидери нарман тюлеев тик эмгек партиясынын добушун жокко чыгарбаса ак бата партиясы мандатынан баш тартаарын жарыялаган мындан улам бшк он экинчи майда бишкек шаардык кеңешиндеги шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарды азырынча кайра шайлоо качан болоору айтыла элек жалаң жаштардан түзүлүп шайлоого биринчи катышкан биздин эл партиясы бшкнын кайра шайлоо өткөрүү чечимин орунсуз саясий оюн катары баалайт Үлкі экономикалық кризис абалда турса жеке саяси қызықшылық менен қайра-қайра шайлы өткөрүү кімге керегі бар байлардын акчасы көп экен элди ойлобойт экен кайра кайра шайлоо өткөрүп жүрө берсин биздин партия жалаң кесипкөй жаштардан куралган шайлоо фондуна делген бир миллион алты жүз миң сомду чогултуу деле оңой болгон эмес эми кайра шайлоо болсо кайрадан андай сумманы таап шайлоого катыша албайбыз катышкыбыз да келбейт биз болгону эл үчүн иштеп бергибиз келген коомдук иштерге мурдагыдай эле активдүү катышып элге кызмат кыла беребиз дейт партиянын өкүлү асыл сасыбаева бшк рысалиевти депутаттык мандатынан ажыратты борбордук шайлоо комиссиясы он төртүнчү майда республика ата журт фракциясынан депутат зарылбек рысалиевдин депутаттык мандатынан ажыратты анын мандаты өскөнбай жээнбаевге тийди бшкнын төрайымынын орун басары абдыжапар бекматовдун айтымында рысалиев мандатынан баш тартып боршайкомго өзү арыз жазган мындан тышкары анын депутаттык ыйгарым укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтотууга бишкектин свердлов райондук сотунун айыппул чегерген чечими да негиз болгон бирок райондук сотто рысалиев кайсы иштин алкагында айыпка жыгылганы тууралуу так маалымат айтылган жок зарылбек рысалиев эки миң он үчүнчү жылы мамлекеттик жаза аткаруу кызматын жетектеп турган учурда кримтөбөл азиз батукаев айыккыс илдетке чалдыкты деген негизде мөөнөтүнөн мурда түрмөдөн чыгып кеткен буга байланыштуу мурдагы президент алмазбек атамбаев баштаган бир катар атка минерлерге кылмыш иши козголгон аны менен катар рысалиевтин да жоопкерчилиги каралып ал эки миң он тогузунчу жылы августта үй камагына алынган жапаровту жактоочулары колдоп алаарын көрсөттү атамбаев менен мадумаров бүгүн он бешинчи майда митинг кылып жапаровту кетсин деп талап кылышмак бирок беш миң адам митингге чыгып жапаровду колдоду бишкек шаарындагы эски аянтка чогулгандар президенттик башкарууну жана жалпы кыргызстандын элин ынтымакка чек аранын бүтүндүгүн коргоого чакырган сөздөрдү сүйлөштү уюштуруучулардын белгилөөсүнө караганда митингге өлкөнүн жети дубанынан тынчтыкты ынтымакты жактаган өкүлдөр келип катышты митинг бир саатка созулуп чогулгандар тынч тарады мамлекет башчынын саясатын колдоп чыккандар митинг пикеттерге бейөкмөт уюмдарга оппозицияга каршылыгын билдирип жапаровтун коррупцияга каршы күрөшүн жүргүзүп жаткан саясатын кубаттай турганын айтышты жээнбеков генерал наамдарын мыйзамсыз ыйгарганбы укмк текшере баштады улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети мурдагы ички иштер министринин орун укмк Төрағасының мұрдағы орынбасарына генерал намдары ұйғарылған деген маалыматты текшеріп жатат Бұл тууралуу атайын органды малымат қызматы қаварлады буга чейин интернетте экс президент сооронбай Жембеков іштен кетер алдында өткөн дата менен ошол кездегі ички иштер министринин басарлары мирлан қаниметов менен алмазбек Орозалиевке жана укмк тұрағасының бірінші орын басары талант Салиевке генерал намдарын тапшырып кеткен деген мағылмат тараған. орозалиев қызматынан 21 биринчи октябрда қол жууса каниметов 3 апрелде кеткен ал салиев жұмыштан 16- октябрда бошатулған эрдоган менен мамилени жакшыртуу үчүн бийлик гуленчилерди байлап береби президент садыр жапаров түркия менен мамилени чыңдоону жакшыртууну айтты режеп тайып эрдоган да эки мамлекеттин бир туугандык мамилесинин бекемделишине кызыктар бирок анын олуттуу шарттары бар эскертип коелу алмазбек атамбаевдин бийлиги тушунда биздеги гуленчилерди жапырт кармап өз мамлекетине өткөзүп алуу талабын билдирген эле себеби алар түркияда мамлекеттик төңкөрүш жасоого аракет кылышып куралдуу жаңжалга чейин барышып жеңилип калышкан ал ортодо кыргызстанга олуттуу маселе коюлган биздеги сапат ала тоо манас жана башка окуу жайларындагы мугалимдерди бизнестеги гуленчилерди камакка алуу окуу жайларды жабуу суранычы аткарылган эмес атамбаев каршы чыгып ошондон эки мамлекеттин мамилеси муздай түшкөн эми азыркы бийлик чыныгы достукка баруу үчүн эмне кылуу керек дал ошол эрдогандын эски талабын аткарса андан соң гана кучак жайышкан бир туугандык мамилелер башталат го элестетип көргүлө биздеги жүздөгөн гуленчилерди байлап кетип атышканын балбак түлөбаев садыр жапаров туура тактика менен келгенин эми түшүнүп олтурабыз президент садыр жапаров тура тактика менен келгенін эми түшүнүп олтурабыз мындай пикирин бүгүн 15 майда мурдагы мэр балбак түлөбаев өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыкты өмүрбек текебаев айтмакчы кумтөрдү биримдикте болсок гана ала алабыз айылдан башта президентибизге чейин бир муштум болчу тарыхый убак келди президент садыр жапаров тура тактика менен келгенин эми түшүнүп отурабыз ал башынан бери көдөндөгү оюн ачык айтпай онтойлуу убакытты күтүп келген экен эми ошол убакыт келди деп жазган түлөбаев хабиб чеченстандын мушкерлерин жеңе албайт деген кадыровдун билдирүүсүнө жооп кайтарды ufc жеңил салмактагы мурдагы чемпиону хабиб нурмагамедов чеченстандын башчысы рамзан кадыровдун анын дарегине айткан билдирүүсүнө жооп кайтарды Бұл туралы нурмагамедовдун социалдык тармақтағы баракчасына жазылған. эске сала кетсек Чеченстанның башчысы рамзан Қадыров бұға Хабиб хабиб Нурмагомедов чечендердин ахмад мүшкерін мушкерин жеңип алса ғанарар гонорар болбосун төлеп берүүгө даяр екендігін білдіріп, аның карьерасындағы жетишкендиктерин да асында өткен. хабиб ufc баардык атаандаштарын жеңде бирок биздин ахмад клубунун мушкерлерин жеңіші күмін. эгер хабиб биздин мушкерлер менен мушташууга даяр болсо мен ал каалаган гонорарды төлөп берүүгө даярмын деп билдирүү жасаган кадыров ошол эле учурда кадыров хабиб ufc акча табуу үчүн колдонулган долбоору экендигин айткан кийинчерээк нурмагамедов өзүнүн инстаграм баракчасына билдирүү жарыялап анда кадыровдун билдирүүсүнө кыйыр түрдө жооп берген биздин ақсақалдар айтқандай ат минип алып алланы унутуп аттан түшіп қалғанда аны эстеген болбойт Ең жақшы ибадат ұразы болу деп жазған ufc жеңил салмақтағы мұрдағы чемпиону Алеми рамзан кадыровдун мындай билдирүүсүнө социалдык тармактын колдонуучуларынын көпчілігі наразы болып чечен башчысы хабиб нурмагамедовдон кечирим сұрашы керек екенін жазғуда. интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубдагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздө кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар